Жалпыга ассалам алейкум. Ассалам алейкум, агай, кош келипсиз Кыргызстанга. Туугандар, Максат Муктаров агайыбыз 22 жылдык тажрыйбасы бар коуч, бизнесмен жана инвестор. Азыркы учурда Кытайдан учуп келди. Эмне жаңылыгыңыз менен келдиңиз? Бул жылдын экинчи мега марафонун баштаганы келдим. Ийгиликтерди каалайбыз. Бул эмне марафон? Бул акча боюнча марафон. Бул жылда акча маселесин чечким келди, өзүмдүкүн да, ошол эле убакта элге да ошол тажрыйба менен бөлүшкүм келди. Бул марафонго кимдер катыша алат жана эмне жөнүндө марафон? Бул марафонго 13 жаштан 70 жашка чейин баары катыша алат. Баары ошол инсайттарды алып, жашоосуна колдоно алат. Эмне деген марафон дегенде, акча сабаттуулугуну жогорулатуу. Марафондун жыйынтыгында эмнелер болот? Марафондун жыйынтыгында ошол катышкандарга стимул катары белектерди беребиз. Ташкентке жолдомо, Турцияга жолдомо, 100 000 сомдой акчалай белек стимул катары. Ошол убакта башкы белегим ушул көргөнүңүз темир тулпар. Демек, туугандар, Максат Муктаров агайдын марафонуна, экинчи мега марафонуна катышыңыз дагы, акчаны кантип туура пайдаланса болот, үйрөнөбүз дагы, дал ушул чоң белектерди утуп алыңыздар. Алдында баардык билдирүүлөр калтырылды. Ийгилик каалайбыз баарына.